Уулум болот, мен атасы болом. 2023-жылдын 19-март, 18-марттын түнү, 19-март көтөр кечеси мени балам, уулум менен маалада турушканда, машинасы токтоп турган жеринде белгисиз машина номурда келишип, мени балдарым атып кетишкен. Атып, үчтө ок тийген балама. Мына балага бирөөсүнө, буга үчтө ок тийген, мынага бирөөсүнүн мээсине атып, муну өлтүрүп качып кетишкен. Алардан шопуру кармалган. Шопуру кармалып, мына азыр азгача абакта жатат. Мына эми жатып, эми сот болуп атат. Күнөөсү жок баланы атып өлтүрүп атат. Менин балам бир эле уул эле, 20га кирген эле, үйлөй турган, бага турган балам жок болуп коюп атат. Биз мына өлүп калган бала, мына мынасы. Мына машинада болгон ушу эми. Мына бирөөсү, мына машу өлүп калган бала шу, мына үчүнчүсү. Мен Абдуллаев Акмал, Өзгөн шаарынын тургуну болом. 19, 18-март күнү түнү досум менен учурашып, 19га өтөр күнү ошо Фирдаус укабыз менен Өзгөндүн Глобус магазининин алдында учурашып калып, машинага чыгарып, үйүңө таштап коебуз деп чыгып, Фирдаустун үйүнө келип, үйүнүн алдында машинанын ичинде сүйлөшүп отурганыбызда эле келтирип, булар атып кетти. Анан Фирдаус укабыз бар эле, машинанын артында отурду эле. Мен артка карап, эми бир эки жакшы сөздөр сүйлөп, бурулуп сүйлөшүм билем, уже эките выстрел болду да. Анан мен эңкейдим да, досум бизден атып атат, айда, айда дегенимде, досум дагы атканда, мени тосуп калып туруп, өзүн, короче, өзүнү под пуля коюп берди да, мындайча айткандачы, ошондой болду. Бул эпте биз машинаны жүргүзгөнүбүздө булар качып кетип калды. Если машинаны жүргүзбөгөнүбүздө, может, до конца добиться кылып коюшу мүмкүн эле, акырына чейин эле. Машина менен качып кетти, ооба. Себеп, ошол күнү свет жок эле, капкараңгы эле, алар без фар келди деп, мен карап бурулуп сүйлөгөнүмдө дагы, кайрылып сүйлөгөнүмдө дагы фарды көргөн жокмун да. Если фар келип, машина келип аткан болсо, фар жанык болсо, машина келип атабы, ким дейсиң да. Аякта без фар келип туруп эле, короче, булар полный плановый болгон да, без плана эмес. Полный по плану кылышкан бул ишти. Күнөө кылды эле же бир нерсе көтөрүп барып, олар менен атышып чабышкан жери жок. Көчөдөн келип аткан жеринде ушу Инспайр машинага отуруп атат. Сени үйгө таштап коебуз, биз эшик тагине келип токтоп сүйлөшүп отурушат. Жан баштан келипти, свет түнү өчүк болгон, артынан светин өчүрүп келип, Фит машинасында атып качып кетип атат. О Фиттин ичинде төртөө болгон. Биз аткан, каза болгон жерге барсак, адам топтолуп эле турат. Келип тамаша кылышып турат. Детелесе де турат, анык өлгөн, өлүктүр деп жазышып атат. Олорду ким кармайт? Олор телефондору иштеген да ошол маалда, жазышып атат бири бирине. Мына өлүптүр, анык өлүптүр деп атат. Мен азыр мындай акыйкат эгер чечилбей турган болсо, мен өзүмө жооп бербейм. Бул нерсени мен кылам да. Мен күйүттө жүрөм, жаман жүрөм ама. Ошо Бактыярды хам, Азатты хам, ошо аткандын аталарын үйүп күлөбүз менен өрттөп таштайм. Бул жакшы болбойт ама. Жакшылыкка алып барбайт. Муну акыйкат чечиш керек. Чечпей турган болсо, мен өзүм чечип коем ама. Сот болуп, 8-9 марта сот бузулду. Бизде мына Өзгөн сотунун төрагасы Шаматов Улан деген сот төрагасы бар экен. Ошол сот төрагасыга полный доказательстволор бар жок чыкты. Деталяциялар чыкты. Бар жок деталяциялар, телефон менен кандай сүйлөшкөндөрү, каяка барган, каяка келгендери баардыгы чыкты. Бирок бул Шаматов Улан деген нерсе, бул бизден неме кылбаса, коррупционер, взяточный алып туруп, мана неме адвокатыбызга рахмат, маша адвокатыбыз маша чоң иштерин неме кылды. Анан прокурорубуз, прокурор полный билип, көрүп туруп турушат, баардыгы эле көрүп туруп, анан буларга пожизненный берди бул балага. Берсе, соттун төрагасы Шаматов Улан деген нерсе кирип туруп, анан ол 15 жыл берип отурат. Бул адам урганга эле 15 жыл берип атат го мындай мушташкандарга. Бул мындай кылып туруп эле 15 жылды берип коюп, өзүнчө кабинетине чыкпастан мындай кылып турат. Ушуга бизден сураныш, эми ушу өтүнүч кылып атабыз. Садыр Нургожоевич, сизге бир менин өтүнүчүм. Мына ушу биз Кыргызстан эң эгемендүү мамлекеттерден болуп атат. Кандай бул немени бир баланы качып жүрөт, мына Өзбекстанга эле өтүп. Шуну кармаша албаса, бул келип бүгүн Ростарга, мына Ошко келип сурап атабыз. Сурасак, эч я неме жок. Немени айтпай атат, мына Интерполго берип эдик, берген жок. Я эч нерсе тергөө бир нерсе жүргөн жок. Мына канча. Немелер, чектөөлөрдү баардыгын айтып атсак, буларды эч ким терген жок. 8 жылда, 8 айдан бери жүрөбүз, келебиз, бияка барабыз, ояка барабыз, ондой кылып процесс бузула берет, процесс бузула берет. 15 мүнөт неме кылат. Каны, сенин немелериң, анау күбөлөрдү чакырдыңбы? Биз чакыра албайбыз, биз эмне кылабыз? Кандай, булардын немеси жокпу? Эч кандай немеси болбосо, эмне кылышыбыз керек биз? Эми кимге кайрылайлык эми, айткыла. Бизди, балдарыбызды, ушу менин баламы эч кандай күнөөсү, эч кандай айыбы жок. Ушу үйүнү эшик тагине таштап коеюн деп бир акасы алып келди эле, Шах деген. Ушу себеп болуп атылып кетип атат, эч кандай күнөөсү жок. Биз мына көп жерге кайрылып атабыз, барып атабыз. Мен суранам, ушу бизди ушул жерде коррупционерлик кылбай, тийинин алып беркитпестен, ушу аткан баланы кармап келиш керек. 9 ай болду, мына эч кандай результат жок. Бир шериги, соучастниги эшикти тагине машинаны минип келип атып кеткендер төртөө болгон. Булар экөө деп жазып, мына бирөө кармалып, мына 8-9 жолу сот болду. Соттун чыгарган чечими эми кичине тийиндерин алып, эки адамдын, үч адамга покушение болгон, эки адам каза болгон ордунда. Бирок ошого туура эмес чечим чыгарып койду деп ойлойм. 15 жылга берип койду, ол туура эмес. Бирок мына атканы беймарал качып жүрөт Өзбекстанда, Казакстанда. Биз каяка кайрылышыбыз керек эми? Ушу өзүбүздү, ушу Кыргызстанда мына органдуу адамдары, силерге кайрылабыз да, муну кармап келиш керек. Билбейм эми, бул Өзгөнүнө кандай карап атат. Шаматов Улан, Өзгөнүн соттун төрагасы, хотя бы 25 жылга берип койбостон эле 15 жылга берип койду. Биз угуп атабыз, доказательстволору бар биякта, 15 000 доллар алды дегенин уктук. Ошолорду эми мына реальный карап, реальный чечип койсо жакшы болот. Машина, бул мисалы, Баатыр менен личный бир алиги конфликт болбогон да, личный бир али адам өлтүргүдөй даражада конфликт болбогон. Эми да кичине бири биринен ызы чуу болгон. Андан атышынан 3 күн алдын экөө учурашып, кудай үчүн бири бирин кечирип, болду, ака үкө болуп жүрөлүк деп, Баатыр өзү келип кечирим сурап: «Бул Шахрух досум, болду, үкө, кудай үчүн болсо бири бирибизди кечиребиз, сен үкөмсүң», — деп ушундай болгон да. Эми булар полный пайлап, бул жерде бир жума, 10 күн булар эсе бизди пайлаган: каерде жүрөт, кантип жүрөт, ким менен жүрөт, каерде отурат, ошондой пайлап пайлап. Себеп детализацияда келгенде полный биз көрүп чыкты, ким каерде кетип атат, ким Оштон келип атат, ким Ошко кетип атат, полный бири бири менен связкаларды көрүп. Эми билбейм, эми кандай деп сүйлөштү дагы, уже түшүнбөй калдык да, кимге. Калды ошондой. Ооба, мага ок. Себеби мен эңкейгенимде эки, үчүнчү, төртүнчү выстрелди атканда досум колум желкеме коюп туруп бурулганда, ошондо мына жеринен кирип кетти. Короче, өзүнүн выстрелге коюп берди да, под пуля коюп берди. Машинадан келип атып туруп, машинадан качып. Men hattoki bolamni ham ko'rganim yo'q. Ertasi keldim, 10 kun ichida chiqib ketish kerak edi. Sud bari доказательстволар chiqqan, доказательстволар borligi uchun ko'rib bilib turib bizga nohaqlik chiqarib berdi. Prokuror, advokatlar пожизненно berilgan edi. Bardig'ini bilib turib, poraxo'rlik qilib aqchani olgan, aqchani olgan доказательство bor. Biz har ko'p churqab, uni orqasidan yugurib, haqiqatni yechib ber, не то chiqarding desak ham, kabinetidan chiqmay qo'ydi. Ish vaqti tugaguncha ham turdik ana shu yerda. Chiqqan, agar pora olmaganda, bu chiqib turib hech bo'lmasa aytardi.